Аскарбек Дүйшөев Айгүлгүлүн сактап калууну көздөгөндөрдүн сап башында. Жыл сайын канча гүл тебеленди, канчасы үзүлүп жок болду, ушул адам тактап турат. Коронавирус оорусунун айынан өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланып, бул жылы Айгүл тоосуна да эч бир адам киргизилбей, сейрек гүлүбүз үзүлгөн жок дейт күзөтчү. Айгүлдү дебелеп, тепсеп, башка кылып баарын зыян көп кетирчү дем. Мен быйыл 2020 жылы коронавирус мына чыкканга байланыштуу эл мына карантин кылып бекиткенден бизге пайдасы эл общем кирбегендиктен мына Айгүл полный гүлдөп, гүлүнү төгүп азыр эми мындай айтканда бир 70-80% өзгөрүү бар да. Бытыргынга салыштырмалы. Айгүлгүлү дүйнө боюнча 3 гана өлкөдө өсөт. Анын бири Баткен шаарынан 20 чакырым алыста жайгашкан Айгүл тоосунда. Уругунан өсүп чыккандан соң шарт жакшы болсо 7 жылда бир коңгуроо гүлү ачылып, ар жылы бирден коңгуроолор кошулат. Гүлдөм өнөтү 15-20 күнгө чейин гана уланат. Ошол себептүү Айгүлгүлү үзүлүп же сындырылса жоголуп кетүү коркунучу жогору. Уругунан таштагандан кийин ал 6-7 жылдан кийин өсүп өнүм чыгат. Анан кайра дагы гүлдөшүүгө дагы 5 жыл 4 жыл убакыт керек да. Мындай алып караганыбызда 10 жыл 12 жыл убакыт кетет. Ошондо бир гүлү пайда болот. Кыргызстандын кызыл китебине кирген бул айгүл гүлү. Канчалык көбөйтүп алсак, жакшы карасак келечектеги муундарга эми жакшы болот. Айгүл гүлү 1978 жылы СССРден, 2004 жылы Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген. Аны илимий эмгектерде Эдуардтын чаар гүлү деп аташат. Сейрек гүлдү сактап калып, келечек муундарга жеткирүү үчүн узак мөөнөткө мораторий жарыялоо зарылдыгы да айтылып келет. 10 жыл мораторий киргизиш керек бул, сөзсүз киргизиш керек. Шондо айгүлдү сактап калабыз. Көбөйтөбүз эми, сактап калабыз. Уруктан түшө турган болсо, жакшы жер болсо 1-5 жылда гүлдөйт. Эгер начар мындай жери начарыраак жерге түшө турган болсо 7 жылда гүлдөйт. Уруктан түшкөн айгүл. Ошондон айтып атам, мисалы 10 жылга беките турган болсо 10 жылда нормальный гүлдөп мем болуп калат. Айгүл гүлү өскөн тоо 2009 жылы Айгүл таш мамлекеттик ботаникалык коругу болуп Токой чарба кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Жалпы аянты 253 гектарды түзгөн корукту 2 кызматкер көзөмөлдөп турат. Алар толугу менен Айгүл гүлүн үздүрбөй сактап калууга жетишпей келет. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайтуулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.